Амансыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Каскадер, цирк артисти Асланай Маширова менен кесиптештеринин ортосундагы чыр чатак коомчулукта кызуу талкууну жаратууда. Мына ушул чырдын кесепетинен тактап айтканда, Асланай Машированын айтымында кесиптештери ага кол салып, учурда ден соолугунан байланыштуу ооруканада экен. Эмесе Асланай Машированын өзүнө жолугуп, окуянын чоо жайын уксак. Жүрүңүздөр. Асланайым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Ден соолугуңузга байланыштуу азыр алдында айтып кеткендей эле ооруканада экенсиз. Бүгүн кайсы күнү келип жаттыңыз ооруканага? Биз ошо 14 апрелде 3:44 чамасында ушул окуя болуп кетти. Жумушта, ошо цирк ичинде кулисанын аркасында болду. Ошо тилекке каршы ошо 14-ндө түш жакта болуп атат, 3:44. Анан кийин ошол окуядан кийин мен милицияны чакырттым дароо эле. Анткени мен аябай ашмалтайым чыгарып коюшту да. Анан ошо өзүмдүн дагы баягы 2019-жылы алган травмам да бар эле. Анан ошо кичине баягы ары бери түрткүлөп, сүйрөп койгон үчүн бутум да кыйналып калды да. Анан бутума да 2 жолу тепкен соң мен баягы кичине шоковый состояние болуп атып, бутумдун баягы ооруп, анан ичине да эме кан толуп калган экен. Ошону да сезбестен мен ошо охранага чуркап барып, ошо милицияны чакырткан болчумун. Ошо милиция келгенче баягы мага кол көтөргөн кыздын күйөөсү качып кетип калды да. Анан ошол 14 апрелде ошол 4-горбольницага кайрылдык. Анткени ошо травматология 14 апрелде саат 3:44 жумуш учурунда цирк ичинде болду. Кулисанын аркасында мен ошо коллегалар менен сүйлөшүп тургам. Андан кийин ошол жерде бизде баягы представление болуп аткан учур эле. Анан ал жерде ушундай представление болор кезде эч кандай кичинекей балдар чуркабаш керек болбойт да. Анан бизде баягы внутренний распорядок, правила бар. Анан ошол эрежени сактабастан ошол биздин жанагы Зарина мага кол көтөргөн кыздын кызы чуркап жүргөн экен. Анан аттар ошол жерде чогулуп, ошо шеренгага тизилип аткан убакта кичинекей кыз дароо ошо мен жанында тургам эле, ошо алдыман чуркап өттү да. Аттарды көздөй. Анан биздин жигиттер ат үстүндө отурган. Анан кыйкырып калышты, кичинекей кызды алып койгула, ат тебет деп. Анан сөзсүз түрдө мен реакция бердим. Анан ошол кичинекей кызды көргөнүм үчүн 3 жаштагы кичинекей кыз экен. Ошол жерден кичинекей кызды мен ошо дароо алып инспекторскийдин эшигинин жанына коюп койдум. Ошол жерге туруп тур деп. Анан маме хочу деп ыйлап баштады да, маме хочу деп. Ошентип ыйлап атканда башка бирөөлөр ошо худруктун аялы видеого тартып жүргөн да. Анан ошол барып айткан окшойт да, сиздин кызыңызды тиги сабап койду, бетке чапты депчи. Анан тигине барып көр ыйлап атат дегендей кылып, анан ал мен баягы кызды деген тиги жигит көтөрүп кетти. Жигитовкада иштеген. Анан эже мен көтөрүп турам деп колуна алып көтөрүп кетти, апасын алып барайын деп. Анан мен аңгыча болуп ошо балдар Жигитовканын жигиттердин иштегенин карап тургам да. Анан аңгыча келбеди, Зарина келип калды, ошол мага кол көтөргөн кыз. Келип эле ушундай бир орой сүйлөп баштады да мага. Анан мен баягы көңүл бурган жокмун. Анан кийин мен колуман тартты да. Сен менен сүйлөшөсүңбү же жокпу дегендей кылыпчы. Анан мен баягы айттым да, эми Зарина баягында ошо журналисттер келгенде, Ыдырыс Исаковдор келгенде, ошо тартып жүргөндө эмне себептен мени ушундай оозго алгыс сөздөр менен тилдедиңер
мен ошо Переходи на О. Жаңы топтомунда гана Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирээк кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. кыргыз циркке көтөрүлсүн, оңолсун деген максат менен ошо чырылдап жатам. Мен артисттерди жамандаган жокмун, эч кимдерди. Анткени мен да силерге окшогон артистмин. Ошо баары жакшы болсун, бизде шарт болсун деп ошентип чырылдап жатам да. Эмне үчүн мени козгоолуу сөздөр менен тилдедиңер? Ушул сөзүңөр мага жүрөгүмө катуу тийди. Ошол себептен мен бүгүн сүйлөшпөй эле коелучу. Бүгүн кичине мындай маанайым жок болуп турат десем, менин кофтаман чоюп баштады да. Жок, ушундай орой сүйлөдү да, сен Азия менен сүйлөшөсүң деп. Анан сүйлөшкүм келбей атат десем, мени колуман чымчып алды эле да. Ошо колуман чымчыганда баягы колумда, сол колумда телефонум бар болчу. Анан ошол баягы колумду жансап чымчыган үчүн колума тийбечи дейин деп эме кылсам, колумда телефонумду жулуп алды да. Колумда телефонду жулуп алып, азыр сен кечек жана төөлөр жөнүндө тарткан баягы видеолорду, сүрөттөрдү, ошолордун баарын баягы тилденип сүйлөдү да. Мен удалять этем деп мен телефонумду баягы эме кылып баштады да. Анан мен талашканга аракет кылдым, албетте баягы бул мен жеке буюм болгон үчүн сен неге колуман жуласың деп мен сүйлөдүм. Кол келе деп десем, бербей койду да такыр. Анан аябай мага кыйкырып сөгүнүп туруп алды. Анан өзүнүн колунда телефонун мен жулуп алсам, сен эмне үчүн менин колуман жуласың деп баягы мени мындай, кандай десем, бул жакка чапты да. Анан чапканда мен баягы мындай үнүмдү катуу эле чыгарып, мен кол көтөргөн жок, мен просто үнүмдү катуу чыгарып эле айттым да. Сен менин колумда менин буюмумду сен жулуп алып атпайсыңбы? Эмне үчүн мен сенин колуңан алсам мага эме кылып атасың? Менин телефонумду кайтарып бер, жөн эле кайтарып бер. Сен мага өзүң келип тиешип атпайсыңбы? Десем, баягы тилденип баштады. Анан аңгыча ошо күйөөсү келип да сүйлөнүп калды мен жакка. Анан мен телефонумду келе деп, мен уже жиним келип баштады, алып кел депчи. Баягы ушул жаңжалдын эмне кереги бар дедим мен. Берип койгула, мен кетем десем, колумда ошо дагы бир жолу чапты. Анан аңгыча болбой тиги ортолоп калды да. Бир кыз, биздин артист кызыбыз, Мээрим деген кыз чуркап келип, эжеке булардан алыс болуңузчу деп мен эметип калды. Анан телефонду берсин дедим, берсин, мен кетем дегиче болбой, анан ал кыз баягы кайта чуркап кетип калды. Анан мен жалгыз калдым. Анан кийин тиги кыз уже мага мени көздөй түртүп баштады да. Анан телефонду баягы мен ары турчу деп мындай колум менен эме кылдым. Ошол маалда телефонду ыргытып жиберди да. Телефонду ыргытып жиберди. Анан мен ошо телефонумду алайын деп чуркап бардым. Чуркап барганча уже үстүмө жанагынтип басып чыгылышты эле да. Эркек киши. Ал инспектор манежи, ал ошол баягы провокация кылып башында. Жана оозго алгыс өтө, жана сен баягы инвалидная проститутка деген ушундай жаман сөздөр менен тилдеди да. Чё ты мне угрожать пришел? Нет, я тебя просить Джо? пришел. Что? Просить. Что спросить? Не спросить, а просить. О чем просить? Что мою семью... ребенка, я тебя да, конечно. Посмотри, что твоя жена сделала. Это ты сама Я вот же здесь, дергаешь. стояла. Дергаешь. Она сама подошла Слушай, ко мне. Совет, Но
ножки ломать не получится. Ты можешь вот так сделать. Sebep emniyede. Понимаешь? Yok sebep emniyede. Это ты сама Sebep emniyede. создаешь. Sebep emniyede. Sebep emniyede. Держи ее. Ребенка, говорит, ударила. Я твоего ребенка не трогала. Ненормальная. Ты должна за ребенком смотреть. Наоборот, она к лошадям бежала, я ее остановила. Раз кидаешься, давай вот так кидается? перчатки оденешь, ты с ней раз на раз выйдешь. Кто кидается? Ты мне предлагаешь с ней подраться? Да. Предлагаешь? Да. Ты нормальный Ты когда человек? успокоишься, Ты нормальный человек? Да. Ты мне предлагаешь драться с ней? а ты хуйню несешь тогда. Ты как разговариваешь? Зачем хуйню несешь? Ты как разговариваешь? А как с тобой полагается? Человек проходил. Она сама ко мне подошла. Зачем? Зачем? Она тебя вот нормально Зачем она рисует. меня Ты её провоцирует? поцарапала весь руки. Слушай, она меня ударила, посмотри. Я сейчас пойду в милицию снимать побои. Да. Қара бұл ақмақтарды. Уже мен унчукпай койгон сайын булар такырымдай аша чабып кетти да. Анан мен телефонумду жерден алып башымды көтөргөнгө да жетишпей калдым. Ошол жерден башка чабышты. Анан ошо бол көкүрөмөн кармап аябай кимимди тартып аябай сүйрөштү да, могу жерим баары айрылган да. Анан мен эми туруштук көрсөткөнгө аракет кылдым. Баягы анан эми баары бир кыргыз болгондон кийин мындай эме экенсиң да. Ал Мээрим деген кыздан башка эч ким мындай арачолоо болуп силерди ажыратканга эч ким мындай караган жокпу антип? Ошол жерде өзбек артист бар дагы, Кахар деген. Ал тиги өзбек жигит менен уйгурга болушуп жүрдү да. Анан ошол эми мен бутума 2 жолу тепкенде гана мен чаңырдым да, аябай чаңырганда, ошондо гана мени булар коркуп кетишти да, баягы чаңырганда кой берип жиберишти. Ага чейин аябай сүйрөштү да. Ошол мурда ооруган бутуңузду билип атайын ошол жака тийиштүүбү же? Мен ойлойм ооба деп, анткени мен кыркырдым да бутума тийбегилечи депчи. Билет да, баары эле билет. Менин травмам бар экенин билет. Эми араңдан зорго мен өзүм аракет кылып эптеп тургам да бутума. Анан аябай жакшы болуп чуркап, басып иштеп калганда кайра келип ушинтип кол көтөргөнү мен ойлойм да, бул эң жаман көрүнүш депчи. Анткени булар директорду коргоп атса, мен кыргыз циркин коргоп атам да, кыргыз артисттери кордолбосун депчи. Ошо башка мамлекеттен келген артисттер бизди шылдыңдап кетип атат. Кичине жанагы түшүп аткан акчаларды чогултуп, оңдой турган жерин оңдойлу депчи. Анан биздин жетекчи Бекмамбетов Фархат Шаршеновичтин сүйлөгөнү өтө туура эмес да. Садыр Нуркожоевич акча бербей атсам эмне кылайын депчи. Ал туура эмес нерсе. Анткени цирк деген, кыргыз цирки ошо мамлекетти карап, жалдырап олтурган мекеме эмес да негизи. Биз деген маданият министерствосунда биз эң эле көп акча тапкан мекеме болуп саналабыз да, мисалы. Анан биз мисалы мынакей камырабай туруп, мынакей 3 күн болобу, 2 күн болобу. Мисалы 1 саатта биз деген 700 000 сом табабыз да, 1 саатта. Анан кийин жакшы акча түшөт, аябай жакшы. Миллиондоп тапкан күндөр да болгон да. Сизге кол салган артисттер ошол кызы үчүн эле эмес, буга чейин кек сактоосу бар дейсизби ошондо? Ооба, буга чейин деген баягы кандай десем, булар эми мен соц тармактарга ушундай бизде коррупция болуп атат деп чыгарып жүрбөдүм беле. Ошолорго киришчү да, кирип, окуп, анан кыргыз элин колдогонун көрүп, ошого да булар жини келип жүргөн да. Баягы бул биз көпчүлүк баягы эми директорду
мактап жактасак да эмне үчүн бул мындай чыгарат депчи. Бирок мен өз көзүмө ишенем да. Мен директордун, жетекчинин жан жөкөрлөрүнө эмне үчүн аларды угушум керек. Мен өз көзүм менен көрүп атам да бизде кандай коррупция бар. Анан айта кетчү нерсе, мен 20 жылдан бери иштейм да Кыргыз мамлекеттик циркинде. Анан мага кол көтөргөн кыз Окенова Зарина деген. Ал 3 неделя болду, 3 жума. Жумушка киргенине 3 жума болду. Анан 3 жума иштейт. Күйөөсү штатта жок экен. Ал башка мамлекеттин жараны экен. Анан дагы суроо туулуп атат да. Эмне үчүн Кыргыз мамлекеттик циркинде башка жарандыгы бар, штатта жок адам бүгүн манежде иштеп жүрөт да. Мынакей мен 20 жыл иштеп жүрүп, народный артист Кыргызской республики Эшимбеков Манат жана башка артисттерибиз, таланттуу кыргыз жаш артисттерибиз бүгүн мына көчөдө жүрөт, цирктин ичине да киргизбейт да биздин жетекчи. Эмне үчүн ушундай мамиле жасайт да? Ошол окуя болгондон милиция чакырганга чейин жетиптир. Анан ошол кыз үчүн мындай жетекчилик ошол моментте ошол кандай учурда териштирдиби ошол нерсени, ошол кырдаалды эмне болуп атат деп келип? Ооба, милиция келди. Келип менин акыбалымды көрүштү. Көрүп эле дароо эле айтышты. Азыр РОВДга, Свердловский РОВДга барабыз. Заявленияны ошол жактан жасасыз депчи. Анан кийин аңгыча болбой ошо мен баягы апам көргөндө, билгенде ошо кыйналган абалымды көрүп, аябай жаны кейиди да. Аябай жаны кейип, анан ошо жумушка келиптир мага. Ошо мен сени коргойм депчи. Эми мен эне деген, эненин жүрөгү ошондой болот экен да. Анан мен энеге айта албайм да, коргобоңуз келбеңиз депчи. Мен апамдын жалгыз баласы болсом. Ызы чуу болуп аткан маалда жетекчилик ошол жерге келип, жөө сиз менен чогуу РОВДга барып териш? Жок. Алар жетекчи өзү жумушка, мисалы 5 жылдын ичинде 5 күндө жумушка келген жок да. Келбейт негизичи. Өтө чанда келет жумушка. Анан мында дагы жумушта болбоптур. Анын орун басары келип ошол эмне болуп кетти деп сураганын ордуна ошо баягы Зариналардан, художественный руководителдин аялынан сурап жүрөт. Мунун кыйкырганын тартып алдыңарбы? Баягы сүрөгөн жерин силер сүрөп, түрткүлөгөн жерин тартып койдуңарбы депчи. Кайра мындай үгүттөө башка иштерин жасап жүрүшөт да. Анан мен ойлойм да, булар баягы көп эле коллективди аябай кайрашты да. Баягы кайрап, анан коллективдин жарымын бирден чакырып, аябай манипуляция жасайт. Ошол эле биздин заслуженный артисткабызды, башка артист болобу, башка жаш артисттерди болобу ошо бирден чакырып, аябай манипуляция кылат. Эгер баягы Аслан айым менен сүйлөшсөңөр же учурашсаңар деп ачык эле бетин айтат экен. Жумуштан баягы куугунтуктоого алынасыңар же болбосо тиги жатаканадагы эмеден үйүңөрдөн чыгып каласыңар деген мамиледе. Айтып атасыз, кесиптештериңиз Маданият министрлигине кайрылыптыр. Ооба. Маданият министрлигине кайрылышыптыр. Ошол менин акыбалым боюнча циркте болуп жаткан ушул көйгөй боюнча кайрылган экен. Маданият министри баягы эми жооп бериптир. Көрүп жатабыз деп. Анан ушу эми кандай десем, жакынкы арада бир ушул маселе чечилет болуш керек деген ойдобуз да. Анан биздин артисттер ооба сөзсүз түрдө чалып акыбалымды сурап атышат. Ошо рахмат.
Маданият министрлиги кандайдыр бир чара көрүп ошол маселени чечип, эгер ал жетекчини кызматтан алса, сиз ошол циркте эмгектенген адамдардын арасынан кимди татыктуу деп ойлойсуз ошол орунга? Ооба, бизде татыктуу инсандар бар, көп эле. Ошолор келип, иштеп, көтөрүп берсе, баягы бул кыргыз мындай цирк искусствосу негизи эле бул бүт дүйнөдө аябай мындай кандай десем, азыр эстеп алайынчы сөздү унутуп калдым. Дагы эле эме капайт, кыргыз негизи дүйнө боюнча цирк искусствосу бул аябай специфический болуп саналат да. Анан биздин ушул азыркы учурда кыргыз искусствосуна, кыргыз цирк искусствосуна бизге цирк искусствосын түшүнгөн инсан керек болуп атат да. Анан аябай мындай артисттердин жүрөгү, жан дүйнөсү назик болот да. Анан аларды бөлбөй, уруштурбай, бир муштумга чогултуп ынтымак алып келген инсан керек болуп атат да. Анан кыргыз мамлекеттик цирк искусствосын жоголбосун десе, Маданият министри абдан жакшы мындай аң сезими тунук, аябай бир мындай жакшы иштеген инсан керек болуп атат да. Бизге деген эми орусча айтканда хозяйственник керек да. Хозяйственный менеджмент жагы жакшы, башы иштеген, аябай жакшы инсан керек бизге. Ушул цирк искусствосын көтөрүп кете алган. Анткени бул жаатты деген бир гана ушул жаатта иштеген, ушул жаатты түшүнгөн инсан керек да. Анан кино, анан цирк деген эки жаатта тең 4 тамга бар да. Бирок кино менен цирк бул эки башка нерсе. Анан биздин азыркы жетекчи цирк жөнүндө суроо берсең дайыма кино жөнүндө сүйлөп коет да. Анан бул туура эмес нерсе, сөзсүз түрдө андай болбош керек. Кино менен циркти аралаштырбаш керек. Бул эки башка нерсе. Бул эки башка. Сиз азыр соц тармакка, Инстаграмга ошол цирктин абалында сүрөттөрдү жүктөп атпайсызбы? Анан андай шарт мурда эле бар болчу да, бул жетекчиге чейин эле ушул жетекчи ушуларды оңдойм деп келди беле, же кандай максатта чыгарып атасыз аларды? Ооба. Убадаңызга турган жоксуз дегендей таризде чыгарып атасыз да? Ооба, жакшы суроо экен. Ошо баягыда Ыдырыс Исаков келгенде аябай жакшы бир суроо, жакшы суроо берди да. 5 жылдын ичинде ошо колуңуз менен санап бериңизчи, эмне кылдыңыз деп. Биздин жетекчи жооп берип атат, туалеттерди тазаладык, 2 ат алдык дейт да. Бул 5 жылдын ичинде жасаган иш болуп атат да бүгүнкү күндө. Ал эми мен сиздерге кичинекей бир мисал келтирип берейин. Кыргыз драма театрын көрдүңүздөр, Өзүбеков байке 1,5 жылдын ичинде кандай гана сонун кылып жаркыратып оңдоп койду. Кыргыз драма театрынын спектакльдерге сатылган билеттери, бир билет 100 сомдон баштап 150-200 сомго чейин. Биздин кыргыз мамлекеттик циркинде 300 сомдон баштап 1800 сомго чейин сатылат. Мындан тышкары аренда, мындан тышкары цирктин айланасы бүт жана Кытай ресторандарга берилген арендасы түшөт. Мындан сырткары чет мамлекеттен келген прокатчиктер манежде арендага алат да. Эң аз дегенде ушул 200 000 сомго чейин төлөшөт деп мен уккам да. Ошол эле орун басар азыркы учурда директор менен бирге иштешип, булар деген баягы коррупционный эме менен алек болушат да. Анан бир эле ошол суранганыбыз, ушул түшүп аткан акчаларды эми кечке эле өзүңөргө сапыра бербестен ушул биздин артисттердин эмгегин сыйлагыла. Артисттерге жакшы шарт.
заманбап азыркы учурда шарттар түзүп бергиле деп. Андан эми мына азаттыктан келген журналисттер, Сокол медиа жана башка СМИ, ЛТР болобу, Ыдырыс Исаков мырза баарысы келип мына өз көздөрү менен көрүп ынанып кетип атат да. Действительно бул эми центрда турган биздин кыргыз мамлекеттик цирки бүгүн ушундай өтө начар акыбалда да. Анан эми директор артисттерге жасаган мамилесин айтпай эле коеюн. Бул өтө начар да. Оозго алгыс сөздөр менен энеңди кы деп ата энесин жон койбой сөккөн күндөрү болот да. Бул мен ойлойм да баягы көп артисттер жаш болгон үчүн баягы ооздорун тыйып эле бир аз ошо коркуп эле кала беришет да. Мен болсо бир Аллахтан корком. Ата энемден корком. Ошон үчүн мен дайыма айтып келем артисттерге, намысыңарды бийик койгула депчи. Ал ошо жатаканада, комнатадан ажырап калам деп коркпогула деп, ал андай манипуляция кылганга акысы да жок. Ошон үчүн намысыңарды бийик койгула. Силер Кыргызстандын атын чыгарып аткан соң жакшы шартка силер ээсиңер депчи. Вы достойны деп эле ошо какшап эле айтып келем. Азыр ооруканада 15 күндөй жатасың дептир дарыгерлер. Андан кийин буюрса ден соолугуңуз жакшы болсо кайра эле барып иштей бересиз. Эми мен буга чейин 20 жыл иштедим. Анан жакшы салым жасагам. Анан директор баягы көп эле мени ыйлатып келет. Сен инвалидсиң, бияктан кет. Сен циркке керегиң жок депчи. Анан ошол сөздү укканда аябай мындай жаман болот экенсиң да. Баягы аял киши жүрөгүңө катуу тиет экен баары бир. Анан мен салымымды директор үчүн эмес, кыргыз мамлекеттик цирк искусствосуна, кыргыз элиндин атын чыгарыш үчүн жана биздин Кыргызстандын желегин ошо башка чет мамлекеттердин алдында өйдө көтөрүш үчүн салымымды жасап келгенмин да. И жасай беремин. Кудайым буйруса, азыр кайра эми бутума туруп аракет кылам сөзсүз түрдө. Ушул биздин цирк искусствосын көтөрмөлөп алдыга түрткөнгө мен аракет кылам. Мени баягы Артка кайтпайм дейт. Жок, мен тайманбайм. Жок. Мен буга чейин бутум бычыранып сынганда мен сынган эмесмин. Азыр дагы сынбайм. Мен ушул башка чет мамлекеттен келген артисттерге ошол эле мага кол көтөргөн артисттерге дагы бир жолу айткым келет. Мен баягы кыргыздан чыккан кыргыз кызымын да. Мен эч качан сынбайм. Менин духум абдан күчтүү адаммын. Дарыгерлер бутуңуздун абалын кандай деп айтып атышат азыр? Гипс экенсиз. Ичине ошо баягы тепкенде кан уюп калыптыр ичине. Анан азыр аны деген биз мындай күтөлү дейт бир аз убакыт. Эгер пункция алалы дейт, пункция алабыз дейт. Эгер арасында ириң аралаш чыкса, анда операция жасайбыз дейт. Ошо күтүп атабыз. Тактап коючу суроо акыркы. Сизди ошондо кесиптештериңиз сизге эмне үчүн кол салып атат? Ошол менин кызымды урду деген ойдо болушат да. Ооба, аны уктум. Мага айтышты. Бул алар канча бир күн өткөндөн кийин мен ошо угуп калдым. Биздин кызыбызды сабаганы үчүн биз кол көтөрүүгө мажбур болдук деп жооп бериптир. Эми мындай да, урматтуу кыргыз элим, мен ушул 10 жылдан ашуун тренер дагы болуп иштеп келем. Анан 20дан ашуун кыздарды мен чоңойтуп, 10дон ашуун чемпионкаларды чоңойттум. Анан ал кыздарыма мен 10 жылда бир да жолу кол көтөргөн эмесмин. Эч качан. Мен кичинекей балдарды аябай жакшы көрөм да. Анан 3 жашар
кичинекей наристеге мен кантип кол көтөрөм да. Анан 3 жашар эми өзү да кичинекей кыз болчу да, анан кантип мен ошол кичинекей балага кол көтөрөм. Мисалы мен кандай акым бар ошо бирөөнүн баласын сабагандайчы. Анан алар айтып атпайбы, бизде сабаган видеосу бар депчи. Мынакей ошентип комментарийлерге да жазып атышат. Мен да суранып атам. Ошондой видео бар болсо чыгаргыла депчи. Кыргыз эли да айтып атат, ошентип кызыңарды сабаган видеоңор бар болсо эмне үчүн чыгарбайсыңар депчи. Следователь да сурап атат. Бирок жок да, андай ситуация болгон эмес да. Мен бирөөнүн баласын сабаганда кандай акым бар биринчиден. Экинчиден 3 жашар наристеге мисалы мен претензия койгондой мындай себеп болуш керек да. Мен чоң эле адам менен кичинекей баладан эмнени талашам дейм да, аны сабай тургандай. Ошо болгону, ошо мен мынакей ошол жерде 10го жакын жигиттер аттын үстүндө отуруп турган. Андан сырткары башка бийчилер бар болчу, биздин да коллегалар бар болчу. Ошол жерде тизилип баарыбыз турганбыз. Анан ал жерде кичинекей ошол кыз чуркап бараткан, ошо аттарды көздөй чуркап баратканда мен ошол баягы ошо бир эле чарчы калыптыр да, ошол аттын дал бутуна жанына туруп алыптыр эле чуркапчы. Анан ошондо аттын үстүндө отурган жигит кыйкырып калды да, баланы алып койгулачы депчи, азыр ат тебет деп. Анан мен сөзсүз түрдө реакция бердим. Эми адам болгондон кийин кантип туруп аласың жалдырап. Анан мен чуркап барып эле ошо кичинекей кызды колума көтөрө койдум да, баягы тебийбесин депчи. Анан болгону ошол эле.